Assalamu alaikum айымдар, менин каналыма кош келипсиздер. Бүгүн дагы KFC'никинде болгон кырылышкаларды жасайбыз. Эң алгач эле кырылышкаларды маринадталабыз. Ал үчүн бизге 700-800 грамм тооктун сан эти керек болот. Жана ал эттин үстүнө эң алгач эле 1 аш кашык тузду салып алабыз. Андан соң 1 чай кашык кара мурч, 1 чай кашык кызыл мурчту салабыз. Жана 3 тишче чеснокту дагы майдалап, туурап, аны дагы салып, жана бул баарын салып алган соң ушул этти көйгөндөй кылып суу куябыз. Жана колубуз менен жакшылап аралаштырып, этин жаап, холодильникке эң аз дегенде 3 саатка коюп коебуз. Андан соң 3 саат өткөн соң маринадтан чыгарып алып, этти бышырып баштайбыз. Ал үчүн бизге жумуртка, un жана панировочный сухари керек болот. Эң алгач эле унга булап, андан соң жумурткага булайбыз. Андан соң панировочный сухариге булап, тооктун буттарын ушундай кылып баарын даярдап алабыз. Үй шартында аябай бюджетный дагы болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Мына ушундай кылып баарын булап алган соң, эми бул кырылышкаларыбызды бышырып алабыз. 700 грамм миллилитр майды бак кылып, андан соң жакшылап бактап алган соң кырылышкаларыбызды салып бышырып алабыз. 4-5 минутта кармап, ичи абдан жакшы бышыш керек. 4-5 минутта жакшы бышып калат. Ушундай болуп, KFC'никинен дагы KFC'дегидей болот, аябай даамдуу болот. Баарыңыздарга сунуштаймын, сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Жана менин каналымдан алыстабай, менин каналыма каттала элек болсоңуз, сөзсүз түрдө каттала кетиңиз жана коңгуроону баса кетиңиз. Дагы көптөгөн сонун рецепттерди алдыда чыгарамын. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Үй шартында оңой жолу. Аябай даамдуу, сонун болуп чыгат. Баарыңыздарга сунуштаймын.